Taraz Aynalma Jol 23 маусым 2021 жыл. Бала жагасы мен келип булактан суу ичип отурмам, мына полицейлер түшүндү. 22 тосту жерге. Ассаламу алейкум, инспектор. Ана темекини сиз тастадыңыз го я? Түшүндү. Ана темекини сиз тастадыңыз го? Ана темекини сиз кой тастаган. Темек чекпейм, ассаламу алейкум. Сиз темек чекпейсиз ба? Алдап турган жоксуз ба? Сасып тур го. Наша чегесиз ба? Ким? Сиз. Ким? Не сасып тур го дейм да темекиңиз. Сиз бала чагаңыз менен кызмат. Бала чага эмес, бул кишилер жолдо калып калган кишилер алып баратыр. Точно ма? Барып сураңыз. Алдап турган жоксуз ба? Барып сурасак. Эгер жолдо калып кеттиңиз ба, карындаш? Аллах жеңилдик кылсын, болду. Давай. Бирок негизи темеки тарттың.